Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Мына Европадан келген ушул кунан сатылат, 2 жашта экен, евро уровеньге 1,77 сантиметр экен, достор. Азыр дагы арык мезгил экен, келгенине бир 10 күндөй болуптур, достор. Баягы чоң ат болгонго байланыштуу бир аз кыйналып келип калыптыр. Көкүрөк, буттары баары таза келди, бирок баягы узун болгонуна байланыштуу, достор, машинеге батпастан куйруктун аркасына өйкө болуптур. Машинанын артынан ошо куйруктун арт жагы өйкөлүп калыптыр. Машалла, жаныбар арык арык келиптир да, узак жолдон кыйналып калыптыр. Элестеткиле, достор, 1,77 деген 2 жашар кунанга, достор, өтө сонун. Евро уровеньге ченеп кетет экенсиңер 1,77ге, достор. Документин да көрсөтүп берем, карагылачы. Кличкасы, достор, бир аз кыйналып калыптыр, бир аз шамалдап. Сласка мына 20.06.2023, достор. Азыр полный маалыматтар ушуда. Мына, достор, алдыңкы үстүңкү тиштерин бузуптур. Машина келип калды, азыр бир аз чекке чыгып турайын. Алдыңкы тиштерин бузуптур, достор, кунан тиштери. Баазы, достор, 21 000 доллар экен, кемин кылып берет экен. Мына жанына келип көрөсүңөр, достор, евро метриңерди ала келесиңер, жанына келип ченеп, достор, анан алып кете бересиңер. 1,77ге жооп экен. Азыр ушул арык кезинде кунандын буттарына жакындан да бир көрсөтүп коеюн, достор. Баазы айтылды, Бишкекте турат, совхоздо. Номерлер жазып калтырабыз, жакса байланышка чыгасыңар.